Ассалому алейкум, арка сүйүүчүлөр! Мына, кезектеги пол арка навескибиз бүттү. Бунун ширинасына 4 метр болду, узунуна 15 метр. Мынакей, Бирлик айылына кылдык. Бул мынау арканы бир 3 жыл, 4 жыл болуп калды окшойт, ошондо кылып кеткенбиз. Анан аркы кошунасыныкы 2 жыл болуп калды, аны дагы кылып кеткенбиз. Жаккан болсо, лайктан басып, комментарий жазып койгула. Заказ болсо, айта бересиңер. Ушундай кызматтар керек болсо, каалаган формада жасап беребиз. Материалдарыбыз бүт российский иштетебиз, үстүдө баклажка дагы российский.